Салам радионун 20 жылдыгына карата. Салам Эверс 2021 сынагы. Жылдын мыкты медайымы номинациясына талапкер Жылдыз Тагаева, Баткен шаарынын тургуну, Жусуп Паласагын атындагы Кыргыз улуттук университетин аяктаган. 2012 жылдан тартып Баткен областык үй-бүлөлүк медициналык борборунун областык жана райондук ден соолукту чыңдоо, оорулардын алдын алуу бөлүмүндө эмгектенип келет. Билимди жогорулатуу боюнча 7 сертификатка ээ. Ал оорулардын алдын алуу боюнча бир топ чоң масштабтагы акцияларды өткөрүп келет. Райондук, областык администрациялардын ардак грамотасы, саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин алкыш баракчаларынын ээси.